Жогорку окуу жайлары боюнча улуттук стратегияда коюлган максаттарга жетүү үчүн окуу жайларынын баарын трансформациялоо керек. Бул боюнча мен айтып эле жүрөм. 4.0 индустриясына жарай турган биз жогорку окуу жайларын түзүп, иштетип, асыга жылдырышыбыз керек. 5 мамлекеттик университеттерибиз кирди эле. Мына бүгүн улуттук университетти көрсөтүп атасыздар. Андан мурун Ошто техникалык университетин дагы көрүп келгем. Биздин багытыбыз туура экенине көз жетип атат. Бирок биз сиздерди мындан ары дагы колдойбуз.